Бир жаш 9 айлык жумайым каргашалуу жол кырсыгынан энесинен гана эмес, бир бутунан да ажыраган. Жаңыдан тайтай басып келе жаткан наристе эми бир буту менен гана жөрмөлөөгө аргасыз. Энес сүтүнөн чыга элек наристе күндүзү ойноп, сыналгы көрүп алаксыса түнкүсүн апасын издеп сүрөттөрүн карап куса болуп ыйлайт. Могу күн мондай болуп бүркөк болуп турганда түндө ыйлайт да, себеп жок сыңап тоору окшойт да. Анан ошо апасына апам деп түндө туруп ыйлап калат. Ошо апасы аякта эстейт окшойт, апасы күн түшүгө кирет. Күндүзү деле анчамынча апам деп эшик ачылса деле апам деп калат. Биз жеген тамакты жейт, ойнойт, эшикке чыгат. Эми өзүнүн оорун өзү жеңди да жөрмөлөп жүрүп. Баштап баягы булпуту да сынганда, сол путуанчы. Анан баягы гипсти мөрдө кичине кыйналып атты эле. Гипсти чесип салгандан кийин эле жөрмөлөп байкалык. Бир жашында эле басып, тили чыгып, кадимкидей ойноп калган болчу. Февраль айында болгон каргашанын болгонуна 3 айга чукулдап калды. Кырсык болгондон бери жумайымдын чоң апасы Батма Сарыбаеванын көз жашы токтой элек. Кыздын келечеги эми кандай болот дегенден башка сөз айта албаган Батмайым көз жашын тыя албай отурду. Кыйын болду да бар. Түндө энеме көзүн ортобузда жатат. Түндөсү туруп экөөбүздү кучактап, көкүрөгүбүздү издеп эмемин деп, мама бер деп ыйлайт. Анан түнкү саат 2:30-3:00 чамасында туруп алып путун издейт, сөзсүз күнүгө путун издейт. Ызаланып ыйлап, түндөсү энем уйкусу качып, кыз бала бул эми келечеги кандай болот деп көп кыжалат болот. Атасы түнү менен уктабайт. Атасынын леченияси азыр эми дарысы калды, ошолорду ичип атат. Дарысыга дагы бир ай ичет. Нервден мына өзүңөр көрүп тургандай оозу тартышып, калтырап басылбай жатат. Дагы эле стресстен чыга элек. Эми ар бир эле адамга кыйын болуш керек ал күн башыга түшкөндө. Берги видеосун карап ыйлайт кээде. Ооба, көрүп. Бул эми эс тартып калган бала да баягындай кылып биз сыртка эшик алып чык дегенде алып чыксак, бул жерде жолго чыгып алып баягы маршрутканы көрүп корккан да бизди кучактап ыйлап кылат. Коркот. Таксиге унчукпай эле отурат, маршрутканы көргөндө сөзсүз бир чочуп кучактап алат да, коркомун деп. Жумайымдын атасы Жыргалбек Чотонов келинчеги маркум Жазгүл Өмүрбекова менен Баткенден Бишкекке 2005 жылы көчүп келген. Көпкө чейин балалуу боло албай жүрүп, Орусияга барып иштеп келгенден кийин кыз туу болушкан. Жумайым алардын көптөн күткөн жалгыз кызы. Албетте тарды кылат, бул эки жака басыш керек, эми условия керек бул жаш бала болгон үчүн. Мындай чагын эме болот. Белиден өдөсүн отдельный жуунтабыз дагы, бир бутун отдельный жуунтабыз. Ошо пока бул жага суу тийгизбейбиз. Бишкек милициясы кырсык болгон күнү эле ак түстөгү кичи автобустун айдоочусун камакка алып, кылмыш ишин козгогон. Жабырлануучу тарап бир адамдын өмүрүн алып, наристенин келечегин талкалагандыгы үчүн айдоочу катаал жаза алышы керек дешет. Бирок айдоочунун да балдарын ойлоп, бир шарт менен тосмо арыз жазып берүүгө даяр. Алар бир бутунан ажыраган кызды 18 жашка чыкканга чейин каралашып, дары дармектерине жардам бериши зарыл. Ал эми айдоочунун жакындары каражат жок болгондугуна байланыштуу бул шарттан баш тартышкан. Жол кырсыгына байланышкан сот иши 10 майда Свердлов райондук сотунда каралат.